Саламатсыздарбы? Эфирде 5 собол көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүнкү коногум коомдук ишмер, ишкер Төлөнбай Нурбаев мырза. Саламатсызбы? Саламатсыз. Сизди студиябызга чакырганыбызга бир негиз бар. Сиз көптөгөн өлкөлөрдү кыдырып, көп ирет ушул инвестиция маселесин козгоп, инвесторлорду алып келүү боюнча өзүңүздүн пикириңизди ушу интернет булактарынан жарыялап жүрөсүз. Анан азыр бизге инвестор деген маселе аба суудай керек болуп турган учур. Анда эмесе ушул сиздин аракеттериңиз жөнүндө кененирээк маалымат уга алат дегенде сизден кандай аракеттерди көрүп жүрөсүздөр, кандай иштер менен алектенип атасыздар? Ассаламу алейкум, урматтуулар. Биринчиден чакырганыңызга чоң ыраазычылык билдирем. Көптөн бери сиз деле мына Кыргыздын атуулуу катары биздин Кыргызстанга инвестиция кирсе, башка кылсак, жакшы иштер болсо деген үмүттө жүрөбүз. Тилектеш болуп бизге. Анан эми интернет булактарынан көп жылдан бери эле мындай айтсак сайрап эле келатабыз да. Айтып эле келатабыз, жетекчилерге жетсе экен ушул сөзүбүз, үнүбүз. Анан инвестор деген бул өтө тонкий кишилер болот да. Инвестиция дегенде инвестицияны өзү привлекать этип, бияка тартып алып келиш өзү бир чоң бир жумуш да, аракет. Ошо аракеттердин натыйжасында мына саясий туруктуулук болуп, жаңы президент келип, жаңы өкмөт келип, үмүт пайда боло баштады эле. 3 бийликтин ортосунда 2 жолу инвестиция тарта алдык. Ошо саясий стабилдүүлүк мезгилинде. Анан мына азыр деле бир чоң крупный Англиядан инвесторубуз бар эле, $300 миллион улажт этем, бияка завод, фабрика салсам деген жакшы бир үмүттөр, ниеттерди кылып, переговорлорду кылып келатканбыз 2 жылдан бери. Анан могу шайлоо бүтөөрү менен келебиз деген. Анан кечээ жакында эле мен чалдым, сүйлөштүм, мына шайлоо деле бүттү, келе бербейсиңерби? Ал кишилер өзүнүн частный самолету менен келет, бир келип кетишти. Анан ага чейин дагы саясий стабилдүүлүк жок болгондугуна себептүү кээ бир кишилерге жолуга албай кайра кетишкен. Стабилдүүлүк болгондон кийин келели толук деп. Анан эми бүгүнкү кризис, саясий кризисте турабыз. Не только саясий кризис, экономический кризис. Бүт баары топтолуп, бир топтолуп келип калды. Анан кечээ чалып сүйлөштүм, айтсам, жок, азыр биз бара албайбыз. Силерде дагы деле митинг экен, тынччылык орносо анан барабыз деген. Эми бул инвестиция деген тынчтыкты, орустар айткандай, деньги любят тишину дейт. Тынчтык болмоюнча эч кандай инвестор кирбейт. Наоборот, отток инвестиций болот. Чыгып кетет, бул жерде турган инвестор да чыгып кетет да. Ошондуктан эң негизгиси мамлекетибизде туруктуулук, тынчтык болуш керек. Саясий туруктуулук болбогондон кийин, мамлекетте ошо туруктуу абал биротоло камсыз болбогондон кийин сиз деле туура түшүнүп турасыз да. Бирок эмне үчүн ушул жоопкерчилик да, бул кепилдик алуунун өзү чоң жоопкерчилик. Сиз эмне үчүн ошондой тобокелчиликке барып, биздеги абалга карабастан инвестор издей бересиз? Эми инвестиция бул биздин тамырыбыз да. Адамда тамыр болот, тамырдын ичинде кан жүрөт да. Инвестиция кирип айланып турмайынча экономикасы эч качан өнүкпөйт да. Биз пока инвесторлорго муктажбыз. Азырынча инвесторлорго муктажбыз. Саясий туруктуулук, экономикабызды бутка туруп тамтаңдап баскан баладай элебиз да. Кичине бутка туруп 30 жылдын ичинде эми ушу сазга батканды сразу биротоло 1 жылда, 2 жылда чыгарыш өтө кыйын. Чыгарса деле болот. Анын деле жолдору бар. Эми ошондуктан саясий туруктуулук болмоюнча инвестиция тарта албайбыз. Эң негизгиси ошол бүт баары айланып тегеренип эле саясий туруктуулукка келип такалып атат да. Каалайбызбы, каалабайбызбы, ушундай болуп атат. Эми мен тобокелдикке салганымдын себеби ал кишилер деле бизге жакын кишилер болгондук себептүү, биздин мурдагы басып өткөн кадамдарыбызды көрүп, менин атам производственник. Кара Суу району эң чоң район, ошо эң чоң райондо 2 пахта завод, 2 май завод. Анан ошонун ичинде дагы бөлөк майда чүйдө ишканаларды салганбыз. Андан сырткары инвестиция тартып, чоң алайда дагы бир фабрика салганбыз. Эми каныңда бар экен да, атаң ким деп сурагандай эле, ата тегиңе караганда ата тегибиз ушундай экен, бизди ата тегибиз ушундай производство, элге жумуш берсек деп, ошон менен биз рахат алабыз. Анан ошо себептүү болуп биз ошол кишилерди тартып, алар деле биздин ата тегибизди көрүп, мурдатан иштегенибиз үчүн келебиз деп атышат.
саясий туруктуулук болсо эле келебиз деп атышат. Бөлөк нерсе аларды кызыктырган жок. Негизи бул жерге, конечно, эми анын деле өзүнүн бир кызыкчылыктары бар, бирок кызыкчылыксыз болбойт. Албетте мамлекетке биринчи очередте биздин мамлекетибизге жумуш орун түзүү, инвестиция киргизүү, ушу максат биздики. Завод фабрикага курууга багытталган, өндүрүшкө багытталган инвесторлор тууралуу айтышык болсо, эмне менен алектене турган? 4 багыттагы инвестор бул киши. 4 багыттагы биринчиси Кыргызстанга ушул постсоветский чөлкөмдөгү эң чоң ири базаны куруу, машина куруп сатуу. Ошонун ичинде машина десе эле аудио берки машиналар эмес, жеңил машина. Оор өнөр жай машиналерини, самолетторду, жанагы 4 месталуу, 12 месталуу самолетторду алып келип буяка киргизүү, анан экологический машина, экологически чистый баягы азыркы биотехнология менен чыккан машиналерди ошолорду киргизип, ушул жерде өтө чоң бир хаб түзүп, алыска барбайлы, мына биздин эмелер машина алып келип саткан жигиттерибиз жакшы билишет, азыр Грузиядан алып келип атышат. Армения, Грузиядагы бөлөк жерлерден, Америкадан алып келип атышат. Ошону бизге ушул жерге базасын, биринчи проект ошол болууда, анын ичинде производство болот, анын ичинде жашоо турмуш болот, анын ичинде гостиница болот, анын ичинде бүт инфраструктуранын баары ошол жерде болот да. Өтө чоң бир проект, ал бир 30-40 гектар жерди ээлеген проект болуп атат. Ошол аны бир гана суранганы бул мамлекеттен жер бөлүп бергиле деп атат. Жер бөлүп бергиле, инфраструктураны пустой эле жерде. Бүт баарын өзүм салып, өзүм жана канализация, инфраструктура бүт бар эмесин өзүм салып, куруп бүтүрүп, ошол жерге ишке салып берейин деп атат. Бул бир. Экинчиси, анан бизде мына пахта, түштүк регионунда пахта көп болгондугу үчүн приодельно ткацкий фабриканы салабыз деп атат. Кийим кездемелерди чыгарган фабрикасын салабыз деп атат. Ошо пахтадан баштап жибине чейин, бу кездемелерге чейин даярдап чыгара турган фабрика. Үчүнчүсү этти кайра иштетүү, анан сүттү кайра иштетүү, ошо мировой рынокко чыгарган. Төртүнчүсү болсо жанагы эле бизде сухофрукты, өрүк, жаңгак, баткендеги. Жаңгак деген мына Жалал Абадта толгон токой турат. Ушул окшогон нерселерди кайра иштеп чыгарып, мировой рынокко чыгаруу. Биздин инвесторубуз Англиянын гражданини болгондугу себептүү, Англияда биздин жанагы балыбыз менен жаңгак аралашкан жана вареньеси ошол жерде сатылууга коюлуптур да. Ошондон уламалар көрүп, экологически чистый, пайдалуу, лечебный свойствосы бар экен деп, ушул объектте, ушул программалар боюнча иштешебиз деп макулдаштык. Мо пахта боюнча мен өзүм идеям, приодельно ткацкий фабрика боюнча аны мен киргизип бердим. Негизи берки идеялар сухофрукты боюнча ал кишинин да идеясы болгон экен. Меники экөөбүзгө дал келип, ушу 4 проект боюнча иштейбиз деп атабыз, буюрса. Өндүрүш болгондо да ошо оор өнөр жайы, жеңил өнөр жайы, айыл чарбасын бардык камтыйт турбайбы? Анан кийин эле кече сүйлөшкөнүбүздө дагы бир маселени көтөрдүм. Мына Хумтор маселеси боюнча силердин алтыныңар немеде сатылбай турган болуп калыптыр. Ушул маселе боюнча дагы мен иштешип атам. Азыр Индия менен иштештим, сүйлөштүм. Индиядан өтө крупный покупатель таптым. Индия Кыргызстанга акча которбоймун деди. Бирок мен Кыргызстанга акча которомун, чтобы выкупить силердин алтыныңарды сатып алып, Индияга сатышканга мен жардам берейин деп атат. Мына акыркы проекти ушул болуп атат. Азыр мына буюрса келсе дагы сүйлөшөбүз. Кудайым буюрса жогорку эшелондо турган биздин жогорку бийликтеги кишилер менен дагы мүмкүн болсо жолугушаттыр, сүйлөшөттүр, анан ошонун негизинде иш кандай жүрөт көрөбүз да, Кудайым буюрса. Мындай ири инвесторлор сөзсүз мамлекеттин көзөмөлүндө аралашуусунда таасиринде болот эмеспи? Анан сиздер мамлекеттик ошол сиз айтып аткан органдагы тиешелүү адамдар менен буга чейин мындай маалымат берип көрдүңүзбү? Кандай иш алып барасыздар деги? Буга чейин биз мамлекеттин бүт жерин кыдыртып келдик. Ал кишинин өкүлү менен кыдыртып, көрсөтүп, бүт баарыны баягы жыттаган билет, гүл баркын дегендей жыттатып, колу менен шупать этип, бүт баарын көрүп келди. Пахтага чейин апарып келдик, юбка, бир айдай жүрдү бияктачы. Анан өтө жакшы ой пикирлер менен кетти.
Биз деген ошо аэропорттон барып тосуп алып, сонун кылып алып жүрдүк да. Инвесторду мен бүгүн мамлекет жетекчилерине, ошол бийлик төбөлдөргө айтат элем, инвесторду жанагы ворду аэропорттон килем төшөп учургандай, ошондой кылып туруп килем төшөп гүлдөр менен тосуп алышыбыз керек. Бүгүн ушундай деңгээлде турабыз да биз. Ушундай кылып тосуп алып, өтө бийик деңгээлде тосуп алып көрсөтүп, меймандостугубузду, жакшы жактарыбызды көрсөтүп, азыр интернетке кирсең эле Google'ду бир басып эле Кыргызстан десең, флаг көтөргөн, митинг, ызы чуу ушундай темалар чыгат. Анык эле. Ошондуктан бүгүн бизге ызы чуунун кереги жок да. Анан бизде бүгүн бийликке, мамлекетке бүгүн мына министрлер кабинети болуп калды. Министрлер кабинетине макроэкономисттер керек бүгүнкү күндө. Вот ошо макроэкономисттер иштесе, ар бир тармакта, бир эле экономика министрлигинде эмес, ар бир тармакта миграция болобу, жана башка болобу, бүт баарына экономика менен айкалышкан, экономиканы түшүнгөн макроэкономист киши керек да, менеджер керек бүгүнчү. Ар бир тармакка. Ошондо иш алдыга жылат деп ойлойм да. Себеби бюрократияны токтотуш керек. Азыр бир министрге киргизсең, министрлер кабинетинин төрагасына киргизсең, ал киши дагы бирөөгө жиберет. Ага барсаң, ал экономика жөнүндө такыр эле түшүнүгү жок. Күтө тургула дейт. Тиги киши күтпөйт. Алар күткөндү билбейт алар. Алар мына Англия мамлекеттерин алыска барбайлы, мына Өзбекстанга эле барсак, өткөн жылы эмес, 2 жыл болуптур, 2 жыл мурда бизге инвестор келген, ошол жерге бир производство салайлы деп. Ошол киши сала албай калып Өзбекстанга барды. Барар замат алар сразу баягы мен айткандай гүл менен тосуп, өзбектөрдү билесиз, туугандар. Өтө меймандос кишилер болушат. Алар меймандостугун көрсөтүшүп, хоким деп коет экен, аларда хокимге алып кирсе, кандай ниет менен келдиңиз, ушундай ниет менен, мынау программа бар деп эле сразу көрсөтүп эле ошо программаны ишке ашырып, бүгүнкү күндө 1700 жумуш орун түзүп, мына өзүңүз Facebook баракчаман көрдүңүз окшойт. Открытиясы болду, открытиясына мен чакырды, бардым, анан көзүм күйүп, ичим ачышып, келе бердим, көрдүм. Ал ошого инвесторлорду бүгүн таптап иштетишибиз керек да. Мүмкүнчүлүк беришибиз керек, ар тараптуу, эч бир задержка кылбашыбыз керек. Даяр проекттерди көрсөтүп беришибиз керек. Мына мондой проект бар, ушуга ушунча влажить этсең, сага мончосу калат, мага мончосу калат деп экономический жагына далилдеп беришибиз керек да. Миграция деп кеп арасында козгоп калдыңыз. Сиз ушул миграция маселеси боюнча дагы өзүңүздүн көптөгөн сунуштарыңызды айтып жүрөсүз. Алардын маанилиси канчалык болду экен? Маанилүүсүнөн болсо биринекин мисал келтирип, миграция темасына токтоло кетиңизчи. Эми миграция темасында мындай да, мен миграцияда зам министр, түштүк региону боюнча зам министр болуп иштедим Атамбаевдин убагында. Бүгүнкү мындай салыштырмалуу убакыт кыска болгону үчүн мен мындай эле салыштырмалуу айтып коеюн. Атамбаевдин убагы, Жээнбековдун убагы, бүгүнкү президенттин Садыр Жапаровдун убагында айырмалыктарды. Атамбаевдин убагында биз сунуш бергенбиз. Жаштар министрлиги кылып, өзүнчө бир министрлик түзүп берген. Министрликте эчтеке жумуш кыла албайсың. Жаштар жана эмгек менен камсыз кылуу министрлиги. Кантип эмгек менен камсыз кыла аласың? Жаштар министрлиги. Акчаң жок болсо, бюджетиң жок болсо, инвестор жок болсо, ал үчүн жумуш менен камсыз кылуу үчүн обязательно жанагы эле производство салыш керек. Иштетиш керек, аларга жумуш орун беришибиз керек. Ошол себептүү биз сунуш киргизгенбиз. Мен өзүм жеке иштеп чыкканмын ал проект десем адашам. Жаш кадрлар бар, бөлөк профессионал жигиттер менен кеңешип туруп, министерство, мен орусча айта кетсем, Министерство молодежи, труда, занятости и миграции дегенбиз. Структурный изменение киргизип бериңиз деп, анан Атамбаевга киргизип, Атамбаевга анан жогорку кеңеште каралып, депутаттар колдоп берип, ошондо өзгөрүү болгон. Анан ошондо жаштарда үмүт пайда болгон. Биз ошондо инвестиция тартып через миграция. Любой инвестор Кыргызстанга киреби, бөлөк жердин миграциясы болобу, бардыгы инвесторлор миграция аркылуу өтөт. Себеп дегенде миграция рухсат кагазын берет, разрешение на работу берет. Анан мен ошондо сунуш киргизгенмин. 1 тыйын мамлекеттен акча кетпейт. 1 тыйын мамлекеттен акча кетирбестен ушу ар бир облуска завод, фабрика салсак болот десем, жогорку кеңеште таң калышкан. Кантип 1 тыйын акча коротпостон. Мен айткам, мына 24 000 квота бөлүнөт жылына.
мигранттарга, ички мигранттарга. Ички мигранттар деген кимдер булар? Жанагы эле тоо кендерин иштеткен кытайлар, Кара суу базары, Мадина базары, Дордой базарында иштеген кытай уйгурлар, деги эле ошол инвесторлор да түрктөр жана бөлөктөр. Ошолорго ар бирине уруксат кагазы берилет, 1 жылдык. 1 жылдык уруксат кагазы какой-то бир мизирге бизде сатылат. Бул официалдуу түрдө сатылган жагы. Неофициально мына канча жолу, кимиси канча жолу взятка менен кармалды. Миграциянын өзүндө эле. $1000, $500 алгандар болду, башкалар болду. Бул далил да, факт да өткөн тарыхта. Анан ошо кезде мен ошо сунушту киргизип, айтсам ошондо 24 000 квотаны эсептеп көрсөк, $24 миллион болот экен. Эми $24 миллион 1 жылда, $24 миллион канча завод, фабрика салсак болот? Вот мына каякта турат источник, акчанын түшөр жагы, бул бир. Экинчиси мына кече эле Өзбекстанда достукта жана военныйлерди кармады, Өзбекстандан өткөн граждандардан акча алган моменттерин кармады. Бул эми эзелтеден болуп келаткан нерсе, 30 жылдан бери болуп келатат бул нерсегечи. Көз жумду кылып коюп эле иштеп келатышат да. Пограничниктерди кармабадыбы? 5 миллион Өзбекстандык разнорабочий бизге өтүп иштейт экен Кыргызстанга. Жумуш 1 жылда 5 миллион разнорабочий кирип чыгып кетет экен. Эми ошону узаконить этип, миграцияга бүт толук мүмкүнчүлүктөрдү берип, өзүнчө министрлик кылып түзүп, анан ошону платный кылып койсо, көп эмес. Ошол эле алып аткан жанагы коррупционер алып аткан, пограничник алып аткан акчаны узаконить этип койсун. И ар бир постко бирден миграция кызматкерин отургузуп койсун. Вот ошондон өтөсүн, квитанция алып келесин, анан өткөрөбүз сени деп. Кайка барат алар? Айла жок, ошону берет. Такита келе берип атат алар. Эми эсептесеңиз 5 миллионду 1000 сомдон көбөйтсөңүз канча сумма болуп атат? Бул турбойбу муну акча? Турбойбу? Ошону бир ыймандуу киши, Кудайдан корккон киши келип туруп, бир нукка салып туруп, келечегибизди ойлобосок, биз билбейм. Мен ушу 3 жыл, 4 жылдан бери, ушу Атамбаевдин кезинен бери ушу айта берип, тил тешилип бүттү. Мына ушу күнгө чейинчи. Жетет, угат, хорошо, жакшы экен дейт. Анан эле жана коррупционерлер, ошол жактан акча алып жүргөндөр бут тосмой баштайт. Бул тигинин партиясынан, бул тигинин баласы, бул тигинин кишиси. Ушул тема токтобой эле койду. Биз 30 жылдан бери мына кимди гана ээрчибедик, кимге гана ишенбедик. Эми чын эле болду, бүттү. Рас ишене турган киши калбаган болсо, анда токтотуп эле только өзүбүзгө, Кудайга ишенип аракетибизди жасашыбыз керек болуп калды да. Бардыгынын көйгөйү негизги тоскоолдугу саясат. Саясат болуп атат. Эми саясат эле эмес. Личносттен көп нерсе зависит этет да. Мына Өзбекстандын президенти өткөндө бир чогулушта отуруп эле тур ордуңан деди. Бир баланын сөзү, программасы жакты. Анын бүт баары дүйнө жүзү көрдү. Тур ордуңан деди. Ким, атын, фамилияң мондай деди. Сен бүгүндөн баштап зам министр болосуң деди. Сени өзүм үйрөтүп аламын деди. Анын программасы жактага. Бизде канча толгой токой жигиттерибиз жүрөт. Бизди үйрөтүштү кереги жок, биз үйрөнүп бүттүк. Эмнени үйрөнөбүз? 30 жылдан бери булардын сатканын үйрөнөбүзбү? Шол комбинатты сатты, ХБКны сатты, насосный заводду сатты мен билгенден. Бүт барын сатып жегенди үйрөнөбүзбү? Бөлөк эмнени үйрөнөбүз? Биз үйрөнө турганды үйрөнүп бүттүк. Бизге мүмкүнчүлүк гана бериш керек, колдоо керек. Бир эле нерсе, мисал айта турган болсом, Медер Алиев деген, мына юрист балабыз бар. Ал менен мен эч кандай тааныштыгым деле жок. Ошу интернет сайттарынан көрүп жүрөм. Өтө грамотный тарыхчы, юрист бала. Аны мисалга алсак, ошол эле МИДке апарып коюп койсун. МИДке. Иштейт ошогон жигиттерчи, мисалга да, саясатына карабайт ал бала. Ал бала результатка иштейт. Ыйман десең, ыймандуу жигит экен, мисалга айтсам да. Эми ошого окшогон жигиттер өтө көп. Бүгүн колдоого алынбай атат. Бүгүн дагы колдоого алынбай атат. Бизде кризис, не только саясий кризис, экономический кризис, бизде ошол кадровый кризис дагы болуп атат да. Кадровый кризис дагы болуп атат. Ушу 3 кризистен арылмайынча биз өнүкпөйбүз да. Кадрыбыз деле ошол саясатка көз каранды болуп атат да. Саясатка байланыштуу болуп атат. Мен ушул дайыма ушундай маектешимде соңку суроону ушундай коюп жүрөм. Биз эми элге журтка жогору жакка дейбизби, төмөн жагына дейбизби, өзүңүздүн бир атуулдук парызыңыз менен, ниетиңиз менен көрүп турган
багытыңызды бир ачыктап айтып берсеңиз, ошо бир чакырык иретинде. Мынакей азыркы кырдаал дагы деле оң жолго түшпөй турат. Биз кантип мына бүгүн эртеңден баштап сиз айтып аткан жакшы багытка эртерээк багыт алып жолго түшүшүбүз керек? Себепчиси эмнеде? Элге бир кайрылуу жасап кетиңиз. Эми бүгүнкү кырдаал көптөн бери эле болуп атат. Бул кырдаал бүгүн эле болуп калган жок да. Көптөн бери эле ушундай кырдаалга келип кириптелип атабыз. Себеби ынтымактын жоктугунан болуп атат. Ынтымак жок жерде Алла Таалам айткандай береке болбойт да. Кызы чуу болгон үйдө 40 күн береке кетет. Бизде 40 жылдап береке кетип калып атат. 40 күндөп. Анан эми ошон үчүн эң негизгиси бардыгын ынтымакка чакырат элем. Кандай гана болбосун, өзүнүн амбициясын токтотуп, ким болбосун, амбицияларын токтотуп, бүгүн ынтымакка келип, бүгүн экономиканы ойлой турган күн. Саясатты токтотуш керек. Саясат бүттү. Саясат деп 30 жыл ушул күнгө чейин келдик. 30 жыл. Ишенип келдик. Эми мындан ары кимисине ишенесиң? Кантип ишенесиң? Келечекте мына балдарыбыз жумушсуз жүрөт. Кана бирөө чыгып гарантия берсинчи, мен эртең жумуш орун түзүп берем. Балдарың иштейт, сен да жумушту менен камсыз болосуң десин. Мен ошо кишини ээрчийин. Далилдеп берсинчи. Ээрчип келдик, кимисине гана ишенбедик. Бардыгына ишенип келдик, бардыгын колдоп келдик, бардыгы ошол саясий бийиктиктерге жетти. Бирок бизди ишеничибиз актадыбы? Актаган жок. Ошону акташ үчүн мен бардык тараптарды ынтымакка чакырам. Буга чейин да мына Мелис Мырзакматов менен жолугуштум, Темирлан Султанбеков менен жолугуштум. Бүт саясатчылардын бардыгы менен жолугушуп сүйлөшүп келатам. Ахмат Келдибеков менен, генерал Исмаил Исаков менен бардыгы менен кеңешип, сүйлөшүп переговорлор жүргүзүп атабыз. Переговорубуздун негизги максаты ушу ынтымакка чакыруу бардыгын. Келгиле бир отургула, өзүңөрчө бир сүйлөшкүлө. Алакандай бир элбиз. Ушу мамлекетти бүгүн мына сырткы күчтөр карап турат. Ушу сырткы күчтөрүбүзгө себеп болуп бербейли, жем болуп бербейли. Эң негизгиси ушу ынтымакка келип, мамлекетибизди көтөрө турган мезгили келип жетти да. Жакшы. Төлөмөн мырза, студиябызга келип, абдан маанилүү, керектүү, учурдун талабы болуп турган теманы сөз кылып, ага бир канча аргументтерди келтирип, өзүңүздүн атуулук позицияңызды, парызыңызды аткарганыңызга рахмат айталык. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Келерки 5 болго чейин.